Башта, таке. Сен тур, сен жакшы. Сооронбай Шарипович, биз ойгонгонбуз давно элечи, уктай албай жүрөбүз да, кетиш керек эми, болду эми. Токотор жерин эле айтайынчы, Сооронбай Шарипович, эртең кет. Все, сөздүн ачыгы да. Эртең биз 2 саат, 3 саат, 4 саат деп күтпөйбүз жана переговорду бир 15 эле мүнөт күтөбүз, болду. 15 мүнөт канча? Саат 11де жолугабызбы эртең элдин баары менен? Эртең 11де барабыз, 11:30га чейин күтөбүз. 11:30дан эгер кетпесең, биз кеттик өйдө. Арызыңды жаз просто. Сен жака. Могу балдардын баары мына Фейсбуктан карап эле келдиңер, э? Каяктан келдиңер силер? Тааныштырып койгулачы мына, мисалы. Фейсбуктан карап эле келдим. Атың ким? Атым Салават. Мына момунча эл келиптир. Мына карагылачы, канча мына азаматсыңар. Айтчы, жаке. Сооронбай Шарипович, өзүңүз эле кетип калыңыз да эми, болду да эми, элди кыйнабай эле. Эл до конца турабыз. Турабыз да, до конца турабыз. Эл до конца турабыз. Турасыңарбы? Турабыз. Кет. Каяктан келди элдер? Сооронбай Шарипович, эл бар го, насмерть туруп калды да, туруп калды, аркага жол жок болуп калды. Сен, брат, түшүнсөң. Каяктан агып келди элдер, айтчы. Ой, толтура Талас, бүт Ош, Кара Кулжа, өзүң. Жети областтан келди ат элдер, жаштар келди ат. Соке, тынч эле кетип сүйүң менен кетип кал, Соке. Сага жакшыны айтып атабыз биз жакта, жаштар айтып атабыз. 120 депутатыңды алып алып, мына кет, мына. Мояктан мына жаштар жөн эле жүрөт дейсиңби, мына. Кетишет, мына. Биз мына моякта жөн эле келген жокпуз. Сүйүң менен кетип кал, Соке. Үчүнчү жолу келип атабыз. Айтчы, бакой. Фейсбуктан көрүп эле келдиң? Ой, Фейсбуктан угуп алып келдик. Азыр эми азыр каяктагы бизди кармайт, азыр биз өзүн кармап коебуз азырчы. Азыр кыргыздарды кармайм, анан токтотом деген мындай болбогон ишкен өзүң көрүп эле атасың да. Кыргыздар эч качан кеткен эмес. Азыр мындай план болгондо силердичи эл тарап кетти, кайра келбейт депчи. Каяктан келбейт? Пока сиз кетмейин. Сиз деп пока мындай сүйлөп турайын, мындай сылыгыракчы. Сиз кетпейин бул жерден биз баарыбыз ушундай эме менен келгенбиз. Турганыбыз турган. Бүт турганыбыз турган. Сиз арыз жазып кетмейинче, эми көрүп атасыз, эми эмне деген сөздөр айтылып атат, эми жөн эле кетип калыш керек да. Ошонун баарын угуп, анан кантип отуруп мындай. Мына Садыр Жапаровго өткөрүп берди, туурабы? Бүт өткөрүп берсин. Баягы тынч акыбалга келгенден кийин кетем дегенсиз да. Эгерде сиз кетпесеңиз тынчыбайбыз. Кетиңиз, бүттү, тынчыйбыз. До конца турабыз, до конца. До конца турабыз. Соке кетсин. Кетсин, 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 кетсин. Депутат тоже кетсин. 120 депутат кошо кетсин. Жаштар иштесин. Туура. Депутаттар. Мына урматтуу эл журт, аз кайрылып коеюнчу. Урматтуу эл журт. Кыргыз ойгонгон, кыргыз уктабайт ужечи. Урматтуу Сооронбай Шарипович деп атабыз дагы деле. Мына могу балдардын баарын тааныбайм, могу көбүн тааныбайм, көбүн тааныбайм, көбүн тааныбайм. Көбүн тааныбайм. Соке кетсин. Просто мына Фейсбуктан айтып койсом эле келишиптир. Биз эч ким кармай албайт. Өкмөт биздики, эл биздики уже. Эркекче сөз бердиңиз. Эркекче сөз бердиңиз. Мынчасында 3 күндөн кийин кетем деп, туурабы? Мына чыкмайынча Садыр Жапаровду ойноттуңар, туурабы? Ооба. Ары кайра документин кайтарып, давайте могу 3 жолу каралды. Кайтарбай эле, эметпей эле Садыр Жапаровго мына 2 айлык мөөнөт деп өзү айтып атат. Шайлоону өзүм өткөрүп берем деп атат, адилеттүү кылып. Шайлоого катышпайм деп атат. Бир ишенелик да, туурабы? Туура. Анан кийин Садыр Жапаровго ишенип берелик баарын. Бийликти берелик. А сиз, Сооронбай Шарипович, кетсинби? Кетсин! Кетсин! Мына коркпой. Момдун баарын кантип кечирим суратат эми, айтчы? Кантип мен мына бирден айтса эле кечирим суратып атат мына. Сиз деле айтыңызчы. Сооронбай Шарипович, бул убакка чейин эмне болду деп коюңуз, атыңыз ким? Биз Кожоналиев Руслан, биз азыр Фейсбукта отуруп, Фейсбуктан Сыймык Жапыкеевдин билдирүүсү боюнча келип калдык ушул жерге. Эми сиздерге кайрыларыбыз, биз сиз сыйыңыз менен кетип калсаңыз, биз. Өзүбүздүн оокатыбызды дальше улантсак дейбиз да. Сиз кандай дейсиз? Кетсин, Сооронбай Шарипович, кетсин, туурабы? Сөз берген, туурабы? Сөз берди, кетсин. Бул 3 күн деген да, 3 күн, 3 күнү бүттү да. 120 депутат кетсин да. 120 депутатты кошуп ала кетсин. Мына, так, айтчы, жакшыраак айтчы, айтчы. Айтып койчу. Мына балкондон кыйкырып атат, эмне дейсиз? Сооронбай кетсин, кетсин! Айтып коебуз кайра. Айтчы, так, айтчы. Балкондон айтып атышат, балкондон уже чы. Мына. Сооронбай Айтчы. Шарипович, Элдин баары мына кетип атышат, мына кетсин. бир жыл ар кимди кечирим сураттыңыз, туурабы? Айттык го, кетсин. Москвадан аялдарга чейин кошо кечирим сураттыңыз. Ошону ойлонгон жоксузбу? Мына балкондон кыйкырып атышат. Кетсин! Ловить уже нечего. Соке кетсин. Мына, айтчы, так, айтчы, мына. Мына ар кимди кечирим сураттыңыз. Москвадагы бир эжени ыйлатып кечирим сураттыңыз, көлдөгү бир баланы дагы кечирим сураттыңыз. Мүрзөгө алып барып. Мүрзө, ошону ойлонгон жоксузбу, мына элдин кайра кайра кыжыгына тийип атам деп? Эл уже азыр туруп калды, азыр эч аз Милиция турбайт. Ни шагу назад болуп калды. Сооронбай, бир күн, 2 күн, 3 күн, 4 күн, 10 күн убакыт бербейбиз. Эртең только жарым саат болду, 11де чогулабыз, жарым саатта Мына кол коебуз. эртең мекенчилдер да келет, эртең мекенчилдер да Полный бүт. Мекенчил бүт, тиге кыргыз элин баары эле барат. Мына сен деле Бүттү барат. партияда эмессиң, туурабы? Партияда эмесмин, списокто да эмесмин. Айтчы. Мен карапайым элди кыймылдам, чоң азат элди кыймылда, карапайым эл. Любой жерде мени, эй, мен надо будет өзүм барам сизге истеттирбей эле. Сиз, байке, өчүрүңүзчү. Жок, мына. Внутренний войсканы алып келип, элди атканын. Каякта? Жок, эчтеке болбойт, эчтеке болбойт, амай. Биз, наоборот, жөн эле кетиңиз, жөн эле кетиңиз. Алдыгы жаныңыздагы Кененбаев деген баланы, Алмаз Кененбаев деген баланы укпаңыз. Анын кличкасы Мал эле болчу биздин астыбызда. Малды укпаңыз. Сиз бизди, жигиттерди угуңуз, биздей кыран кыран жигиттерди угуңуз, элиңизди угуңуз. Кетип калсаңыз, тарыхта молодец деп калып каласыз, молодец, кетти деп, элин укту деп калып каласыз. Революцияны как делать нечего кылып коебуз кайра эртең чогулсак. Эл журт, эртең саат 11де эмеде жолугабыз, Эски Аянтта. Бүт барыңар келгилечи. Азыр булар Садыр Нуркожоевичти да алдап атышат. Короче, Атамбаевди кандай алдаса, ошондой эле азыр примерди беришет. Эртең коалиция чачырап кетет, 3 күндөн кийин бүттү, булардын баары кетет, бүттү. Анан уже, эл журт, эртең барыңар келгиле, президенттин кетишин талап кылабыз. Биз канча көп экенибизди көргөзөлүк. Эртең өзүм эме болуп берем, кудайым буюрса. Жолдош президент, кетиңиз, кетиңиз.